Байке, жвачка барбы? Жвачка эмне кыласың? Ой, орозодо оозум жыттанып атат, чайнап алайын. Орозодо жвачка чайнаса болбойт. Эмнеге? Байке, мындай бир аз суу ичсем, оозум ачылбайбы? Бир аз суу ичсең да, оозуң ачылат. Ассаламу алейкум рахматуллах, ассаламу алейкум рахматуллах. Байке, ооз ачарга канча калды? Байке, аялдар күйөөсүнүн мээсин жей берет го, ошондо оозу ачылбайбы? Байке, жинденбеңиз, өзүңүз айткансыз го, орозодо жинденсе болбойт деп. Иним, орозодо мына ушундай адамдын баардык дене мүчөсү орозо кармаш керек. Мисалы үчүн, мына бут менен жаман жактарга баспаш керек, көз менен жаман нерселерди көрбөш керек, а мына кулак менен болсо жаман сөздөрдү укпаш керек, ооз менен жаман нерселерди сүйлөбөш керек, мына кол менен жаман амалдарды жасабаш керек. Түшүндүңбү эми? Ооз ачарга 2,5 саат убакыт бар. Эң башкысы, сабыр кылыш керек, сабыр. Рамазан.